2020 жылы жогорку окуу жайларга тапшыруу онлайн режимде жүргүзүлөт. Өтүнмөнү 3w.2020.edu.gov.kg сайты аркылуу жиберүү керек. Каалаган жогорку окуу жайга тапшырууга жана сынактын жүрүшүнө онлайн режимде байкоо салууга болот. Система төмөнкү максатта иштелип чыкты. Абитуриенттер сынакка катышуу үчүн арызды электрондук түрдө берет. ЖРТ сертификаттарынын талондорун жана кабыл алууга сунушталган абитуриенттердин тизмесин эсепке алуу боюнча борборлоштурулган система түзүлөт. Абитуриенттерди жогорку окуу жайларына кабыл алуу онун сапаты жана ачык айкындуулугу жогорулайт. Жогорку окуу жайлардын кабыл алуу комиссияларынын иши оптимизацияланат. Сынакка төмөнкү абитуриенттер катыша алат. Негизги тест боюнча босого балдан жогору бал алган абитуриенттер, предметтик тест тапшырган абитуриенттер кабыл алууда артыкчылыктуу укукка ээ. Жеңилдикке ээ болууга талапкер абитуриенттер тастыктоочу документтерди бериши керек. Биринчи тур 2020 жылдын 20 июлунда башталат. Өтүнмөнү 22 июль саат 14:00 чейин берүү зарыл. Кабыл алууга сунушталган абитуриенттер 25 июль саат 17:00 чейин билим ала турганын тастыкташы керек.